Ақталар ойын Терек айылынан бірнече чақырым алыстықтағы ұшыл тоу арасында Қаракөл деп аталған ұшыл көл жайғашқан. Ең қызығы бұл көлге бір дағы ағын суы келіп құйбайды, бір дағы суы ағып шықпайды екен. Жайдыр ғыштыр ұшыл көлемді сақталып тұрады екен. Анан бұл көлді чулдық, өрдік, қасқалдық өңді қанатты құштар байырлайды. Қорасын ең жазы жері бол жолды 500 метрде, ұзыны бір жарым шақырымды түзген бұл көл, қар, жаған шатсын суларынан толық талып тұрады. Тұштарауы тұйық болғандықтан бір дағы ағын суы ағып шықпайды. Бұл көл туралы жергілікті тұрғындарғана білбесе, қайда жайғашқаны, аянты, тереңдігі туралы үйілдегі алынған емес пе, интернет бұлақтарынан, Google картадан дағы қарап мағлымат таба алған жоқ. Мынау ұшыл тоу арасындағы ұшыл өрінді сындай чақан көл бар екен. Бұл көлді көл еш жақтан су алып кірбейді екен, су алып шықпайды екен. Таушымақты бір өзінше бір қоғыз көл екен. Көл туралы айтсаңыз. Ең бұл көл біздің өрінді, біздің ішкі жайтта қара көл өрінді деп қойып, сөйтенде ұшыл көлдің атынан қойылған қара көл деп. Бұл көлеме Қырғызстанның 7 көл бар екен. Ысык көл, Сон көл, Чатыр көлдер баш болгон. Андан кийин Сары Челек. Ошо жети көлдүн бирөө ушул Кара көл. Бул тарыхый карта бүт баарында бар. Эми бул көл эмне болуп пайда болгону эч ким билбейт. Бул эми бир жаратылыштын эле бир көркү да. Эч жакта мына суу агып кирбейт, суу кайра агып чыкпайт. Ушул калыбынан өзгөрбөйт. Бөксөрбөйт да, толбойт дагы. Жайгышы турганы турат ушундай. Түйі болса қаншалық тереңдікте екенін ешкім білбейді деген емес, қара көл деп түйі қап қара балдыр ғана көрінеді, нар жағында қанша метр екенін білбейді. Сондай қарар ілі тұрары кегілденіп? Жоқ, жоқ. Ең баяғы жаған шашындағы ян сулар оқты құраттарлы нағып кіргенде кегілденеді. Қандан баш ұшындай тұрған, тұрған. Нар көрінің ақталдықтар деп қойады, ақталдың жері де. Нар жақ түсең болып тұр ғой. Осы жерде айдала тасыр деп тігу. Жер айда атар пайдаланабы? Жер айда шасыр жок да. Ошондон ушул көлдөн тети жеринен жыып, сууну агыс абыз деп. Илгери. Илгери. Союз мезгилинде эле тей илгери 50-60 жылдар го. Касып көрүнүп утулуп турбайбы тети каскан. Жырган сыяктуу. Ошону касып туруп сууну агыс абыз дегенде суу акпай койгон дейт. Көлдүн тарыхы тууралуу эл оозунда ар түрдүү уламыштар айтылып калган. Анын бири Кара көлдүн түбү жок. Суулар жер алдынан чыгат дешсе, дагы бир уламышта сел ташкынын астында калган жакындарын жоготкон кыздын көз жашынан куралган деген баян айтылат. Ага, эми бул көлдүн бири жаралы тарыхы болуп атат. Ар кандай окуялар менен уламыштар менен байланышкан жагдайлар болот дегендей. Ушу көлгө байланышкан кандай окуяларды бир уламыштарды билесиз? Эми эл оозунда бир уламыш бар. Мунун канчалык деңгээлде чындыгы бар экенин ким билет эми ал уламышта. Ушул наркы көрүнүп турбайбы? Тетиги бир көрүнүп турду. Ошо жерде жапсарда. Илгери бир Кыргызстан баягы көчмөн убагында Кыргызстан бир айылы турган экен бир. Ушунда турганда бир абышка байкайт, кумурскалар көчүп атат дейт бир жакты өстү эле. Көчүп атканда баягы ошо абышка кыраакылык кылып айыл башчысына айтат баягы бийине бир немесине уруу башчысына. Кумурскалар эле бир жака көчүп кирди, көчүп атышат. Бул жакшылыктын жөрөлгөсү эмес, бир нерсе болуп жүрбөсүн. Айылды которолуп, журт которуп бир жака кетели десе баягы айыл башчысы маани бербей коет. Байбай маани бербей коет. Анан ошондо көбүсү айыл эртеси күнү жер титирегенби, же билдими болгонбу жер көчүп орноңосулат. Мына көрүнүп турбайбы тети жер көчкөн. Ошол көчүп кылып айылды басып калган экен дейт. Басып калганда тетиги чокуда бир 13 жашар кыз эчке кайтарып отурган экен дейт. Эми бул уламыш баягы жомок да. Анан ошол кыз баягы айылдын элдин көчкө келип басып калганын карап отуруп көзү менен төбөсүндө көрүп отуруп анан ошол кыз ыйлап ошол кыздын көз жашынан ушундай көл пайда болгон экен деп эл оозунда айтылат эми уламышта канчалык деңгээл.
Жээктерин камыш басып жаткандыктан нарылап кечүүгө да мүмкүн эмес. Терек айылын жашоочуларынын айтымына караганда, жергиликтүү тургундар сырдуу, терең көл дешип, атайы келип эс алып, сууга түшүшпөйт экен. Суунун дарылык касиети бар дешип, ар кандай жара ооруларына колдонгон учурлар болуптур. Бул көл негизинен табигый көл болуп эсептелинет. Мунун түбү жок деп да айтылат. Түбү соң көл менен байланышкан деп да айтылат. Себеп дегенде бул жерге уламыш боюнча изилдөө жүргүзүп көргүлөрү келишкен экен, бирок ченегенде көлдүн тереңдигине уже немеси жетпей койгон экен да приборлоручу. Анан түбү бели өзү мындай кичинекей эле, азыр байкап көрсөңөр, өзү кичинекей эле көл сыяктуу көрүнгөн менен көлдүн түбү жок деп айтылат да. Андан тышкары дарычылык касиетке ээ. Жергиликтүү тургундар жана андай тери оорулары менен ооруган учурларда бул жерден кара көлдүн суусунан алып барып, анан жуунганда ал оорулар түп тамыр менен тез эле айыгып кеткен дегенди айтсак болот. Көлгө келип негизи куюшулуш керек да, булак же бир суулар келип куюш керек. А бул жерде эч кандай куюлбайт да, ушул эле ушундай эле туруп турат да. Анан кара көл деп айтылып калган себеби болсо ушул көл түбү көрүнбөй, ушундай кара болуп тургандыктан кара көл деп айтылып калган да элдин айтымы боюнча. Көл кышкысын тоңуп жазында эрийт. Чулдук, аңыр, өрдөк өңдү жапайы канаттуулар байырлайт. Тоонун боорунан же жер алдынан булак суулары чыгып, аба алмашып турат окшойт. Себеби сууда балык бар. 2 жылдан бери жеке ишкерлер иштетип балык чарба уюштурушкан. Көлгө коюлган майда чабактар жетилгенде кайык менен тор аркылуу кармап кетишерин айыл тургундары айтышты. Бул жерде балык кармап атат. Бир атабыз келип балык салган. Балык чарбачылыгы уюштурган, анан аны кайсыл кээ бир учурларында алып келип кармап кетет да. Канаттуу куштардан эмнелер байырлайт биякта? Аңыр, чулдук бар, өрдөк бар, анан балыктын түрлөрү бар деп айтылат. Көлдүн пайда болушу боюнча да ар түрдүү уламыштар бар айтылып келет да эл оозунда. Эми биз алдоордо жашабагандан кийин эми көпчүлүгүн уламыштарга таянып айтабыз да. Акталар районуна караштуу Терек айылынан 12 чакырым алыстыктагы Кызылтам өрөөнүндө тарых булактарында белгилүү болгон айтылуу Бүргө баатырдын күмбөзү ушул аймакта жайгашкан экен. Бул Бүргө баатыр тарых булактарында жайчы катарда белгилүү. Муну жергиликтүү тургундардын айтымына караганда бул күмбөз 19 кылымдын аяк ченинде курулгандыгы тууралуу айтып келишет. Бул күмбөз качан курулган, анын тарыхы тууралуу алдыда кеп болот. Айтылуу Сарбагыш уурусунан чыккан Эсеңул уулу Ниязбектин небереси Бүргө баатыр 19 кылымдын биринчи жарымында жашап өткөн инсан. Ал бала күнүнөн ар кандай жортуулдарга аралашып, согуштук ыкмаларды өздөштүрөт. Калмактарга барып жылкы тийип элин багат. Жортуулдарда Байкото, Сарт Тайлак, Сарыке деген жигиттерин ээрчитип, эрдик көрсөтүп баатыр атанат. Мына Бүргө баатырдын күмбөзү сиздердин айылда курулган экен. Бул күмбөз кайсы кылымдарда курулган? Деги эле Бүргө баатыр ким болгон? Маалымат берсеңиз. Уламадан уккан кеп, улам бирге жуккан кеп, карылардан калган кеп, капка сактап алган кеп дегендей баягы жергиликтүү тургун катары как уккандарыбызды, билгендерибизди баяндап берели. Бул Бүргө баатыр 19 кылымдын 2-чи жарымдарында ошол кезде айтылуу Сарбагыш уруусунун Сары Сейит, андан Маматкул би, Маматкулдан Эсенкул баатыр, анын баласы Ниязбек баатыр, Ниязбек баатырдын 8 уулу болуптур. Ошон үчүн эл оозунда айтылып калат, Ниязбектин 8 бек Телегейи Тегисбек деп. Ошо 8 бектин бирөө айтылуу түндүк Кыргызстандын ханы болгон Ормон хан эмеспи? Ошо Ниязбектин балдарынын кичүүсү Кожобектин баласы ушу Бүргө баатыр болгон экен. Жоопкерчилик заманда калмактар менен сүргүлөшүп ушуга чейин келбен бул биздин жер ушундан ары Учкун Куланак деген айылдарда да Сарбагыш уруулары бар. Ушул жерде да болгон экен. Жоопкерчилик заманда калмактар менен жортуулашып согушуп жүрүп калмактарга
туткунга түшүп бул бүргө. Калмактар зынданга салганда Калмактын хандын кызы бүргө батырды жактырып калып, баа зынданга бир чөйчөккө суу алып келип берип, биздин укум тукмубуз жайчы болгон. Мен сага могу жайчылыкты үйрөтөйүн. Атагана шараккан суунун жээгинде болгонуңда да сен жайчылык өнөр укумдан тукумуңа чейин калат эле. Айла жок болуп калды. Өзүң гана жайчы болосуң, укумуңан тукумга тарабай калат. Асты ошентсе дагы ошо жайчылыкты өнөрүп үйрөтүп, ушундан качырайын сени. Деп анан бүлгөлгө ошо чөйчөктөгү суу менен бирдеме кылып дубалап турган жайчыны өнөрдү үйрөткөн дейтүшө. Калмактын ханынын кызы. Бул эми уламыш. Ошондон бирге батыр ошо жайчылыктын аркасы менен зынданынан качып чыгып, качып келип, кайра кийин анан баягы хандын кызын алып келейин деп барса, калмактын кызын. Калмактын кызын өлтүрүп коюшуптур. Жок. Келип анан жайчы болгон экен, кыйын жайчылыкты кылган экен. Эми жайчылыкты баарыңар тең угасыңар, ар кандай жомокторлор, жөө жомокторлор, уламыштар деп көп айтылат. Жоо артынан кууп келатканда, жоонун артында найза бою кар жаадырып, андай мындай кылышып, көптөгөн уламыштар бар. Казактын бир жайчысы менен эки өмөлдөшө келип кеткенде бирге айткан экен, түндүктү тартып туруп, чөйчөктү көмкөрүп туруп, мен ошонун ичине кар жаадырам десе. Казактын жайчысы мен аттын соорусуна чейин кар жаадырам, бирок бир бүртүгө да денеме түшпөйт. Дегенден бирге чөйчөктүн ичине кар жаадырып, казактын жайчысы аттын соорусуна кар жаадырганда бир бүртүгү жакасына түшүп калган экен, ошондон жеңилип калыптыр деген бул уламыш бар да. Эми бул бирге жайчы жайчылык кылып жүрүп, ошенде 19-чу кылымдын 1-чи арында жашап өттүр. Ошенде өлгөндө мына коюлуп тип күмбөсү тургузулган экен. 19-чу кылымдын 1-чи арымынан болгондо андан бери 200 жыл өтүп атпай, 2 кылым болду. Эми чекте сакталып турат күмбөсү. Анан бул элдин айтымына караганда бир кара ташы болгон дейт. Касиеттүү ташта кереметтүү. Жайчылыкка колдонгон. Колдонгон. Ошо ташты дубалап туруп сууга салганда күн жаап, кар жаап аргандай. Абанын атмосфераны өзгөртүп турчу экен. Өсү карлыгы жетип өлөөр алдында ушу ташты кимге мураска калтырсам дегенде бүргөнүн өзүн 2 уулу болуптур. Улуу баласы бир кара мүртө сүрө кара өзгөй начар жигит болот да. Бар да азыр деле. Өсүм эле жашасам, башкалар жашабаса, мен деле болсо дегендей. Ошондой кара мүртө өзөлүк болгон экен. Буга калтырсам ташымды бул элди кыйнап коет. Жеке кызыкчылыгын гана көрсөтөт эме. Бул элди кыйнап коет, өзүнүкүн алып элдикин деп коет. Бул кабылбайт. Экинчи баласы кичине мындай жүрдөрөөк бала экен. Азыр деле алга атасынан калган жакшынакай ер токумду болгон акчага сатып ийгендер. Кой бул катаалтырсам бул таштын баркына жетпейт деп туруп кой. Ошон үчүн деп туруп могу кууганды деген капчыгай бар болбу могу башкалардын арасында тиякта башчылар. Ошо капчыгайга жерди 12 кез тереңдикте кастырып, ошого ташты көмдүрүп, күнү эртең менен таш көмүлгөн жер күнү эртең менен көөп турчу экен. Күнүгө бирден кой сойдуруп устатып ошо. Күнү эртең менен 40 күнгө чейин тебелетип турган деп үчүн жер көөп турган деген кандай. Андан кийин анан 40 күн болгондон кийин анан баягы жердин көпкөн токтогон дейт. Ал таштын каякта калган, кайсы жерге көмүлгөнү азыр бул уламыш катары айтылып келет, эч ким билбейт. Билген күндө ал тиги касиеттүү ташты эч ким Кудай таалым эч кимге ыйгара бербейт. Касиеттүү оолия кишилерге ыйгарганда. Ошон үчүн ушундай эле осунда айтылган уламыштар бар. Бул эми бир тарыхый булактарда баягы Таластан чыккан бирге баатыры дагы өкөнүн ысымы ойкаш болуп чаташтырган учурлар болот да. Таластан чыккан бирге баатыр ал башка. Ал башка баатыр. Бул башка баатыр. Ат уйкаштар болот да көп. Ага эч ким мунун тешеси жок. Бир жолку жортуулда оор жарадар болгон бүргө калмактардын колуна түшүп калат. Калмактардын ханы аны зынданга салдырып коет. Зынданда жатканда калмак ханынын кызы бүргөнү көрүп ашык болуп калат. Аны менен жолугушуп жактырып калганын билдирип, бирге качыш үчүн бир аяк суу, 7 таш алып келип, жайчылык өнөрдү үйрөтөт. Бирок алардын тилеги ишке ашпай калат. Эл жатканда бүргө баатырды зындандан чыгарып качаарда кароочулар байкап калып, корккон кыз айылында калып бүргө жалгыз качып кутулат.
Күмбөз туралы сөз кылсак, бул күмбөз мен биздин көргөнүбүз боюнча мына чеки кирпичтен тургузулуп, үстү жабылган өңдү көрүнүп атат да. Анан сиз 61-ге чыктым деп атасыз да. Ушул балаңыз деле ушундай болуп сакталып турдубу эле? Дегеле бул күмбөз мурун кандай эле, ушу тууралуу айтып өтсөңүз. Мен азыр 61 жаштамын. Мен көргөнүм ушундай, а мага чейин канча бул 19-чу кылымдын 1-чи жарымында жашап өтсө, андан бери 200 жыл кенен өтүп атпайбы? Эки кылым. Эки кылым мурун курулган. Бул курулуштар илгерки археологиялык курулуштар. Азыркы курулуштар 20 жылга туруштук бербейт эле. Муну деген ошо кезде ушундай баатырларга, касиеттүү кишилерге, атайын усталарды тети түштүк тараптан ан жыяндан бир сарттарды алып келишип, ошо сарттар устачылык менен курушкан дейт. Топуракты жана эчкинин майына сыскырып, анан ошонун кирпичин ийлеп туруп анан салдырган. Ошон үчүн карачы 200 жыл болсо да могу эстелик как археологиялык эстелик катары сакталып турбайбы? Жаан-чачындан эми 200 жылдан бери эмне кулмак эзилип кетмек турган ошол. Атайын усталарды алып келип салдырыш дейт. Мындай карачы жанагы эчкинин кылын кошуп да эме куруш жүргүзүп атпайбы? Балким буга ошол да кошулган болсо. Бүт ар кандай кошулган. Ошо кезде бир курулуштун могу ылайды бекер ийлеген жок да. Эчкинин майына деметип бирдеме ийлеп туруп. Болбосо эсилип түшмөк да азыркы топурактар дубалдар булап түшүп атпайбы? Мунун үстү мурду жабылган окшойт да? Үстү илгери купол болсо керек, купол сыяктуу. Ал анан бирке баягы неметип түштү да. Анан бирок ошол кездеги могу шыбактарын карачы. Муну кийин эч ким ремонттоп шыбаган жок. Ошо илгери кандай болсо ошо бойдон эле турат. Шыбактарга эмки чекти ошо бойдон кырын буспай турганын карабайсыңбы? Бышык да ошо кездеги курулуштун жүргөнү. Муну эми заманба кылып реконструкциялап койсо болбойт экен, мына тарыхыйлыгын жоготот да, туурабы? Салт да бар. Күмбөздү жаңыртпайт деген, жаңыртпаш керек. Үстүн сине жаан тийбегиндей крышалап койсо болот, мындай темир менен стойка орнотуп. А так жаңырткан туура эмес, салт да жок, күмбөздү жаңыртпайт. Бул калаагына караганда бул аябай чоң кенен казылыптыр да? Кенен казылган да, ооба. Зор мындай 6 киши болгон окшойт. Балким, балким. Бүргөй баатыр калмактардын жылкысын тийип келе жатып, маселдин белинен токтоп түштөнөт. Ошол малда куугунчулар келип калат. Жылкыны сүрө бергиле деп жигиттерине тапшырып, өзү күндү жайлап, ат соорусуна чейин тумандатып, найза бою кар жаадырып, өзүрү тарапты ачык коюп кутулуп кетет. Муну айтылуу Бүргөй баатырдын күмбөзү бул жакта жайгашкан менен бул айтылуу Ниязбек баатырдын небереси катары белгилүү инсан экен да. Анан бул киши кандайча күмбөзгө бияка келип куруп калган же ушул аймакты жердеп ушул аймакта жашаган бул инсан? Бул Бүргөй баатыр Сарбагыш уруусунан Чагалдак тообунан чыккан баатыр деп айтылат. Анын жайчылыкта өнөрү бар экен. Бул негизинен бизде бул жалпы эми мурун айыл айыл болуп бөлүнгөн эмес да. Жалпы жөнүнөн эле ошол Кызыл Там өрөөнү деп айтылып келет. Анын ичинен дагы Бөрүлүү деп айтып атпайбызбы? Анан Байкөнчөк деп биз менен коңшулаш айыл бар. Ушул айылда Чагалдак уруусунда чыккан баатыр деп айтылат да. Анан ошол Ниязбектин неберелеринин бири деп айтылат. Андан тышкары бул ошол Бүргөй баатырдын урпактары бүгүнкү күндө деле ошол ак далада жашаган урпактарынан бар да негизги күндө. Анан ушул Бүргөй баатыр боюнча айта кетсек, мунда жайчылык өнөрү бар болгон экен. Андан тышкары бизде айтып келишет, китептер турат деп айтылат да. Бейтинде китептер бар болчу деп айтылат. Анан ал китептер табигый кырсыктар себептерден улам моундай жаанга эзилип жок болгондугу жөнүндө айтылат да. Анан ошол арабча жазуулар окшойт, жергиликтүү эл жазууларын толук окуп билишкен эмес да, эмне мааниде жазылгандыгы билинген эмес. Жайташы боюнча айта кеткен болсок, Бүргөй баатыр аны
атайын көмдүртүп койгон деп айтылат да. Болбосо ошол элге ошол жалпы күн жай берип ушундай бир табигый кырсыктар көп болбосун деген ниетте атайын көмдүрткөндүгү жөнүндө баяндар айтылат. Эми бул улуулардан уккан кеп боюнча. Курулуш тууралуу айсаңыз, эмне өзгөчөлүктөрү болгон мунун? Эми бул курулуш стили боюнча айта турган болсок, негизи купола түрүндө салынган. Андан тышкары фортуналар колдонулган да. Бышыктыгын бекемдигин айта кетсек болот. Бүгүнкү күнгө чейин сакталып келген курулуштардын катарына кирет. Анан тарыхый жер катарында да кирет. Бул жерге келгенде биздин өткөн жергиликтүү тургундар Куран окуп өтөбүз да. Себеби мындай ыйык жер катарында, сыйынуучу жай катарында карайбыз. Күмбөз чийки кирпич менен тургузулуп, үстү купол түрүндө жабылган. Жаан-чачындын таасиринен чатыры кулап түшкөн экен. Ал тургай көрдүн казанагы да түшүп кетип, ачык турат. Негизинен мунун курулушту карай турган болсок, бышык чийки кирпичтен эле салынган, бирок жана эчкинин майына бышырылган кирпичтен деп айтылат да. Анан өзүңүздөр байкагандай мол жерден байкап көрсөңүздөр, мол акиташ 19-кылымда эле колдонулгандыгынчы. А негизи акиташты бизде айтышат го. Орустар келгенден кийин анан жалпы кыргыз эли акини колдонулган деп айтышат. А бизде мол далил да, мурун эле кыргыздар акиташ колдонгондугун курулуштарда пайдаланганын айтсак болот. Кыргызда негизинен күмбөздү кайра жаңыртпайт деп коет да. Анан ошол себептүү жаңыртылбай турат, бирок тарыхый күмбөз катарында карап келебиз да. Анан мол бурчтарында карасаңыздар акиташтардын дагы деле тургандыгы айтылат, издери турат да. Анан күнү бүгүнкүдөй өчпөй тургандыгын байкасаңыздар болот. Анан андан тышкары бул жерде өзүнүн текчеси деп коебуз да, текчеси турган деп айтылат. Ал жерде китептер бар болгондугу боюнча айтылат. Анан бала кездерде ошол барактыктардын бар болгондугу боюнча айтып беришет да, бизден мурунку аталарыбызча айлак сакалдар айтып берет. Анан бирок ал барактагы жазууларга эч кандай түшүнчү эмеспиз дейт да. Пайдалангандан коркушчу экен, бирок ушул жерде туруп эле анан кандайдыр бир себептерден улам жок болуп кеткендиги боюнча. Менин оюм боюнча араб тилинде эле жазылса керек деп ойлойм да. Бүргөн баатырдын күмбөзүнүн айланасында дагы бир нече күмбөздөр бар. Алардын ичинен эки күмбөздүн тургузулушу бүргө жайчынын күмбөзүнө окшош. Бирок жазуу же башка белгилер болбогондуктан ал күмбөздөр кимдерге таандык экенин эч ким билбейт. Мына ушул Бүргө баатырдын күмбөзү жайгашкан ушул Кызыл Там өрөөндө бого окшогон бир нече дөңсөлөр бар экен. Бул дөңсөлөрдү жергиликтүү тургундар сактардын же калмактардын көрүстөндөрү болушу мүмкүн деген ойлорду айтышат. Бул көрүстөндөрдүн көлөмүн мынчалык деңгээли бийиктигине карап бул жерге бир нече адамдардын сөөгү коюлганбы деген ойго келет экенсиң. Кызыл Там өрөөнүн жогору тарабында мындай дөңсөлөр арбын. Анын баары ага жакын аймактагы терек айылында жашагандар. Ата бабаларынан уккан маалыматтарга таянып, сактардын же калмактардын көрүстөндөрү экенин айтышат. Мындай дөңсөлөр облустун көптөгөн аймактарында кездешет. Бирок анын баары археолог, тарыхчылар тарабынан изилденип, так көрсөтүлбөгөндүктөн, ил оозунда айтылган маалымат боюнча калууда.